G-Unit, Damn, baby, all I need is a little bit of this, a little bit of shit. Drop it like it's hot, get to work in that back. Girl, shake that thing, yeah, work that thing. Let me see it go up and down. Rotate that thing, I wanna touch that thing. When you make it go round and round. Step up in the club, I'm like, who you with? G-Unit in the house, yeah, that's my clique. Ассалому алейкум, жалпы биздин кадырман көрүүчүлөр! Бүгүнкү чыгарылышта мен сиздерге Renault Samsung унаасы боюнча маалымат берем. Бул унаанын чыгарылган жылы 2016 жылы чыгарылган. Кореядан келгенине мына ушул жылдын майдын 24-үндө келген, туугандар. Бир ай бир жума болуп калды. Азыркы тапта Ош жергесинде. Бул унааны обзор кыла турган болсок, аты SM3 деп аталат. Бунун көпчүлүк электромобилдери дагы бар. Бул болсо бензин, туугандар. Азыркы тапта бул унаа Ош жергесинде аз аз эми көбөйүп келатат. SM3 Samsung. Көрөсүздөр. Бунун багаж тарабына келсек, азыр багажын сиздерге көрсөтөм. Кенен салондорун ачабыз. Жерден дагы көрсөңүз болот мына. Так, салондору. Туугандар, уже жүрдүм. Пробеги 198 000 пробег. Расходуна келсек, бул өтө аз ичет. Шаар ичинде 7-8, трассада 5-6 литр расход кылат бензин. Анан, туугандар, бунун ичине кирип отурсаңыздар, монитор, коробка автомат. Мына жерден эшикти кулптасаңыздар болот. Анан кондиционер полный иштейт, туугандар. Өтө катуу мына. Жакшы. Ушундай. Бул аркаңкы отургуч тарабы пассажирный. Бул жака азыр отуруп дагы алабыз. Кенен, туугандар. Мынчадан беймарал батат. Бул жагы сон. Тряпичный салон. Анан дөңгөлөктүн размерине келсек, дөңгөлөктүн размери 16, 17, 18, 19га чейин түшөт экен, туугандар. Беймарал. Багажынын кенендиги дагы мына ушундай кенен, туугандар. Бир адам эмес, эки адам деле батат. Бунун астында запасной дөңгөлөккө, запасной дөңгөлөгү жок. Бул жерде ключтөрү, домкраттар бар жогу бар, туугандар. Анан машина эч кандай урулган эмес. Бар жогу краскалары бар жогу өзүнүкү. Артында эч кандай ирейген жерлерин дагы көрбөйсүздөр. Бамперлери, тараптарын дагы көрсөңүздөр болот. Мындай кичине кичине чийилген мелочь мелочь нерселер бар, башка нерселер жок, туугандар. Азыр мотордун звугун силер менен угабыз, туугандар, салондун ичинен. Машина жүрдү. Жаптык эшикти. Эми газдан кичине берип коебуз. Мына, туугандар. Мотордун свежий экенин дагы мына салондун ичинен көрүп байкасаңыздар болот. Свежий. Моторун ачабыз эми. Моторун көрөбүз. Мына, туугандар, байкап атасыздар. Мотору жим-жим жүрүп турат. Эч кандай ашыкча звук жок. Свежий экени билинип турат. Алсаңыздар жылгайсыздар. Сон. Анан, туугандар, бул унааны таксиге да алып минсеңиздер болот. Расходу шаар ичинде аз эле. Анан комфорт плюска, туугандар, болгондо дагы. Бунун жылы анткени 2016. Анан бунун баасына токтоло кетсек, баасы 9600 доллар. Чыныгы клиент болсо түшүп беребиз. Байланышабыз. Экрандан номерларын жарыялап коем. Тез арада чалыңыздар, шашылыңыздар.